Akırkı yılları madeniyat kızmatkerlerine üy kuruldu mu? Jok degene birden komunat. Men madeniyat kızmatkerlerine abdan seylayım, abdan urmattayım. Alar eme içki dünyası menen tiyatrda jaşaydı da. Ertengi menen kiret, keçinde çıkat. Alar başka jumuş jasabayt. Biznes kolundan kelbeyt. Alıp satuu kolundan kelbeyt. Alar oşo tiyatrda jatıp, tiyatrda turuşat da. Мына көшө канча үй салып бердиңиз? Жок дегенде жанагы гикке, ипотекага бир жок дегенде биздин мындай маданият кызматкерлери үй алдыбы? Жеңишбек Шырмаматович, бул боюнча мен сиз айтпадыңыз, мен биринчи министр болуп келгенде 2014-2015 жылы атайын маданият тарабына үй салуу боюнча жер алганбыз. Бул ошол эле азыр Дасмия комплексинин ар жагында турат. Бул боюнча атайын каражат бөлүнүп 340 миллион сомдой каралып, бирок ошонун 40 миллион сомдой освоит этилгенден кийин кийинки жылга өтүп кетип, каралбай калып токтоп калган. Бул боюнча биз азыр гик менен эки этажы бүттү, беш үй курулмак бул жакта. Аба каражат кийинки жылга освоит этилбей кармалып калгандыгы үчүн кийин берилбей калган. Бул 2016 жылы берилген бул каражат. 2016 берилген. Азыр тиги имараттын эки этажы бүттүбү? Эки этажы, бир эле имарат башталган, негизи 4 же 5 имарат курула турган жер. Азыр бул боюнча биз ГИК менен сүйлөшүп, ошол ишти уланткаратабыз. Азыр качан улантасыз? Уже күз болуп атат го, 2 айдан кийин уже күз болот. Качан, быйыл бүтөсүзбү? Жок, быйыл бүтпөйт, бирок биз ошол ГИК менен сүйлөшүп, быйыл же эмнеги жыл айерде бир имаратты бүтүрүп, анан кийинкисине өтүү боюнча сүйлөшүп атабыз ГИКке. Алтынбек мырза, бүтүп атат, буйруса бүтөт, кудайым буйруса бүтөт, туура айтасыз, абдан туура айтасыз дебей, мага келбейсиз депутаттардын алдына. Келбейсиңби Бакыт Үсөнович жанына? Мына келбейсизби Шайлоо Өлөкбек мырзанын алдына? Келбейсиз мен алдыма? Келиңиз, айтпайсызбы, урматтуу депутаттар? Мондай болуп атат, акыбал начар, театрлардын акыбалы начар, акча жок, акчага жардам бергиле деп айтпайсызбы? Акылбек Үсөнбековдун алдына барып жатып албайсызбы? Плакатты көтөрүп акча деп. Мен Акылбек Үсөнбекович абдан жакшымын. Мен айтат болчумун, ай, Максут мырза акча берели, уят ай, артисттерибиз, маданият кызматкерлери көчөдө калды. Жок дегенде үй куруп берели деп. Качан бизге артисттер керек болгондо, биз алар жөнүндө ойлойбуз. Коноктор келсе тим эле арендага көйнөктөрдү алып, арендага шокулаларды алып, арендага туфлилерди алып, арендага комуздарды алып тизип коебуз, тим эле помада менен боеп. А самым деле алардын жумушу жашоо шарты абдан начар. Абдан начар жашоо шарты. Мынакей сиз таарынбаңыз, мынакей мен билем, мына филармонияда иштеген артисттердичи 35-40 жылдан бери комуз чертет. 35-40 жылдан бери кыяк тартат, ооз комузда отурушат, контрабаста отурат. Бирөө дагы эмгек сиңирген артист алган жок. Эмгек сиңирген артист алган көргөн жок мыналардын. Жарым жылаңач фонограммен ырдап бир эки жолу бийлеп койсо, ага эмгек сиңирген артист бересиңер. Өмүр бою Байкыш ошол филармониянын алдында карып барып чирген биздин маданият кызматкерлерине эч нерсе жок. Мен айтып атпайм, Алтынбек мырза, сиз спортту билбейсиз, спорт боюнча сиздин түшүнүгүңүз жок. Сиз мына кудайым буйруса иштеңиз, пенсияга чыккынча иштеңиз. Бирок азыр мына иштеп турган мезгилиңизде сиз жөнүндө коллективчи мынакей Максутов келгенде моундай кылган деп туруп сизди премьера кылыш керек. Мына көрдүңүзбү тиги камшы кылышач кандай иштеп атат? Мынакей ал киши вечно иштебейт да. Может бир жыл иштейт, может беш жыл иштейт, может 10 жыл иштейт. Көрдүңүзбү кандай кылып имараттарды куруп элге кызмат кылып атат? Эгер сиз ошондо элге кызмат кылсаңыз, сизди коллективиңиз өзү айтат, Алтынбек мырза калыңыз ушул жерде деп, калыңыз иштеңиз деп. Анан кийин Алтынбек мырза, дагы бир маселе, мына коомдун арасында сиз жөнүндө абдан мындай сөз бар да. Алтынбек мырза ушул министр болуп келгенден бери абдан толуп алды деген сөздөр бар да. Абдан толуп анан бир аз байып алды деген сөздөр көп да. Ушундай сөздөр болбош керек. Эгер сен иштесеңиз, сиз ушундай сөздөр болбойт эле. Мынакей мен билем, Расул Маматкулов, Бек Борбиев, Маримбек Осмонов, Динара Акулова, Ачирек Иманалиева, Парида ким эле тиги Омурзакова, Алтынай Нарбаева, алар жашоо шарты жакшы, туура артисттер.
Мен абдан урматтаймын, сыйлаймын, абдан мыкты артисттер. Алардын жашоо шарты жакшы. Качан көрсөң ресторандарда, качан көрсөң ырдаша $100, $200, $500, $1000 чейин алышат. А именно филармония иштеп аткан, иштеп жаткан биздин маданият кызматкерин карап коюңуз. Үй жагынан карап коюңуз. Анан кийин мен ошолор менен сүйлөшүп чыктым. Кирсем айтат, ай байке дейт. Бизди комус алып бербейт дейт. Комус өзү сатып алабыз. Бул менин өзүм комусум дейт. Kıyak da özümdükü deyip. Oğuz komuzçı desin, bay bay deyip, oğuz komuz özümdükü deyip. A formacı desin, forma da özümdükü deyip. Eşti mal vermeyip bizge deyip. Şöyle sami pakupayım. A grimçı desin, oy bay ki deyip, grim boyunca mal çeti deyip. Ben vabşe grim vermeyip deyip. Özümü hep deyip, tege tuş puş koyup bir deme kalan deyip. Ушумасы деген карашыңыз керек да. Сиз маданият кызматкерисиз. Мен сизге ушул боюнча жооп берип койсом болобу же өзүңүз айтып бересиз? Жооп жооп берип коюңуз. Сиз мени өткөндөгү докладды окупай калсаңыз керек. Өткөндөгү урматтуу министр, өткөндөгү спектаклиңизди көрдүм. Өткөндө тертибизованный представление кылдыңыз. Ал спектакль жомокту көрсөттүңүз. Сиз натура иштеп көрсөттүңүзчү мынакей. Давайте хотя бы мына тиги гикке алган үйдү давайте куруп бериңиз, мен айтам, ай мыкты жигит экен деп. Мен сиз менен кошулуп чуркаймын тиги гикке. Макул, макул. А кечөө көрсөткөнүңүз ал театрзонный представление, жомокту спектакльди көрсөттүңүз. Урматтуу депутаттар, мен кечирим сурайм. Моореки эмелерди ушул бир ушул жерде отургандарга баарына бир көрсөтүп койсо, көрсүн биздин маданият, маданияттын деңгээли кандай акыбалда. Уруксат берсеңиз, бак ушуну залга берсеңиз көрүп койсо. Я. Мен Жеңишбек Шермамович, мен айтам, бул боюнча айтып коеюн. Ийгилик каалайм сизге, жакшы иштериңиз, алтын бек мырза. Имараттар боюнча сиз жана айтып кеткем, бул боюнча бир сунуш берилген, каралып жатат, жакында ремонт болот. Муну качан болот? Дом ПНРФ-те биз жатка билебиз, биз күнүндө ошол жерге барып карап турабыз. Бул быйыл эмес, маңдайындагыбыз бул сиз айткандай кылып спонсор таап, бул маңдай жагын жазалган, бул Сыймык Бешекеев. Жазатып бергенден кийинки акыбалы маңдай кишине жакшыраак, ал эми арт жагы ушундай акыбалда. Бирок биз эң биринчилер деп мен өткөндөгү докладымда качан жасайсыз, качан убакыт айтыңызчы, мен ушу барып көрөйүн. Депутаттар, качан? Быйыл эмдиги жылы бүтөт. Быйыл бүтүрүңүз. Бул гострой, сиз менден сурап, гостройдон сурашыңыз керек да. Биз барбайлыкпы ошо гикке? Ким эле? Биз барып атабыз. Мурзакулук барбайлыкпы? То Кытайда жүрөт, то Сочиде жүрөт, чакырбай, кагып койбойлубу ошол казык кылып. Театрдын алдына барып кагып коебуз. Биз бергенбиз, республика боюнча имараттардын баардыгын бергенбиз. Мунун баардыгы каралып жатат. Жылына жок дегенде 30-40 имаратты ремонттук иштери өткөрүлүшү боюнча иш алып барып жатабыз. Экинчи, менин толуп кеткеним боюнча дагы жооп берип коеюн. Эми ар кимдин организми ар кандай экен, чай ичеби, ичпейби. Анан сиз мени каралап жатасыз, байып кеткен жокмун сизди. Сиз байып кетти деп, сиз өзүңүздүн дагы эгерде доказательствоңуз, фактыңыз болсо бериңиз, мен эмне болуп байып кеткендигим тууралуу. Анан байкы жөн эле кооздоп сүйлөй берген деле болбойт. Мындайча айтканда факты менен сүйлөш керек да. Мен факты менен сүйлөйм. Азыр сиз айткандын баардыгын биз жатка билебиз. Бүт баарын көргөнбүз, бул боюнча иш алып барды. Сиз өзүңүздүн сөзүңүздү айтып эле, укугуңуз келбейт. Кайым айтышпаң. Жок, мен факты менен жооп берип коеюн. Сиз кайым айтышпаң. Токсо таштап койду. Кайым айтышпаң. Салган ишиңиз. 1 Алтынбек мырза. Келиңби, кайым айтышканы келдиңизби?